Эфирде бетмет программасы салмастарбы, аны мен Рамис Каимов алып барам. Бүгүнкү чыгарылышта болсо биз Жалал Абад шаарындагы таза суу маселесине талкуу жүргүзмөкчүбүз. Андыктан биз студияга конок чакырганбыз. Жалал Абад шаардык суу чарма башкармалыгынын башчысы Айтбай Мусаев бизде конокто. Студияга кош келипсиз. Алгач эле бүгүнкү берүүнү кыскача даярдалган сюжет бар. Сюжетти берип туруп, андан соң биз бүгүнкү талкуубузду жүргүзөбүз. Дал ушул суу багытында бир топ тарифтер маселеси жаралган, тариф боюнча албатта даярдалган кыскача сюжетти көрүп туруп, анан биз бүгүнкү талкуубузду улантабыз. Шаар аймагында таза сууга болгон баа ушул жылдын 1-июлунан тартып 2 сомго кымбаттайт. Ага нааразыланган жергиликтүү тургундар бүгүн Жалал Абад шаардык мэриясына чогулушкан. Свет кымбаттатса, суу менен свет өзүбүздүкү болуп атат. Кыргызстандын болбу? Мында жыйналгандардын көпчүлүгү жергиликтүү бийликтегилердин бул чечимине нааразы. Ансыз да шаар ичинде жүргүзүлгөн таза суу долбоорунун алкагында орнотулган түтүктөр да толук кандуу аткарылган эмес дешүүдө. Ошондой эле үйлөргө суу киргизип берүүдө жашоочуларга жүктөлүп, өздүк каражатынан аткарып жатканын айтышат. Пенсионерибиз 4000 пенсиябыз бар. 2000ге киргиздирдим, киргизгиле. Суду эмесем өчүрүп таштайбыз деди. Бүт коңшулар жүгүрүп жүрүп бардыгыбыз мына коңшуларым бардыгы частный туташтыргыч сантехниктерди чакырып келип 2000 десе 2000, 2,5 десе 2,5 менен берип атып араң зорго туташтырдык. Ал арада сууга болгон төлөмдү көтөрүү мында турсун, кара казанын араң кайнатып жаткан тургундар да жок эмес. Социалдык жактан жардамга муктаждыгын айткан мындагылар ичүүчү сууга болгон акысын кантип төлөйбүз деп кабатыр. Азыр битте балам иштейди. Oşu balam bizi ailemizde bakadı mı? Yoki bombası aşk yasar bir nüaletke karaydı mı? Ya sularımızı, sivetlerimizi kötürse kaysı birige oşunu töle yaladı aşını. Salaşınca karaş kireyim az yine bolsa ya. Şuna diye biz hem aşırıca şu eceler ben birle koşulup geldik hazır. Жергиликтүүлөрдүн нааразычылыгын жараткан көйгөйлөр учурда шаардыктарда суу эле эмес. Мындан башка электроэнергияга болгон баанын өсүшү мүмкүндүгү да тургундарды ойго салды. Ага ылайык бул маселени шаардык мэрия чечип бербесе, өлкө башчысына чейин барабыз деп турушат. Бул 45% биз көтөрө албайбыз, потому что суу өзүбүз элибизден, өзүбүз Кудай бизге сууну берип атат, чыгып атат. Андан мурда эле биз сууну платаларын төлөп жүргөнбүз, ошого айлык алышат да. Андан сырткары мына өкмөт тарабынан элибизге ар бир губернатор областтарга канчалаган миллиарддаган акчаларды которуп бөлүп атат. Ошонун эсебинен бизди сууларыбызды бесплатный немесини кылып берсин, 45%ке көтөрбөсүн. Эгер 45%ке кошуп көтөрө турган болсо, асфальтировать кылбаса, жолдорубузду биз жогорку органдарга кайрылышыбызга туура келет. Же болбосо булар иштеш колунан келбесе, ишин бошотуп койсун, иштеген немесасын. Буга чейин Жалал Абад суу канал башкармасына Европалык өнүктүрүү банкынын насыялык негизде каржыланган транспорт каражаттарын күрөөгө коюуга уруксат берүү менен бирге шаардын аймагындагы ичүүчү сууга жана саркындуу сууга болгон тарифтерди көтөрүү чечимдерин кабыл алышкан эле. Сууга болгон нарктын өсүшү учурда коомдук угууга коюлуп, мында келген саналуу адамдардын добушу менен кабыл алынганы айтылууда. Алдыда бул сунуш антимонополияга жиберилет, андан соң шаардык кеңештин кароосуна коюлат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде таза суу маселесинде жаралган жагдай боюнча сиздерде суроо болгон болсо, экрандагы телефондорго WhatsApp суроону калтырсаңыздар, болбосо түз байланышка бизге чыксаңыздар болот. Биз сиздердин сурооңуздарга жооп алып бергенге аракет кылмакчыбыз. Айтбай мырза, азыр эле мына өзүңүз көрдүңүз, ошол тарифтин көтөрүлүшү боюнча 45% жогорулатуу боюнча дагы бир топ нааразы пикирлер болду. Деги эле ушул жагдай боюнча түшүндүрүп берсеңиз, эгер тариф көтөрүлсө канча сомдон болмок, анан азыркы жагдай, азыркы тариф төлөө кандай болуп атат? Экөөнүн айырмасын. Бұл азыркы көрген сюжетибиздеги коомдук угуу болгон, бул шаардык мэрияда. Ошол коомдук угууда бул талкууланган тариф, бул экинчи фазасын колдоо боюнча коомдук угуу болгон да. Ошол коомдук угууда экинчи фазаны колдой турган болсок, ошол жерде техника экономикалык негиздөө деп коет. Жана экинчи фазанын долбоордун эмесин техникалык фаза эмени колдоо техникалык обоснование деп коет да. Ошондо жазылган 45%га көтөрүлсүн, эгер деп экинчи фазаны ишке сала турган болсок деген ошол боюнча коомдук угуу болгон да. Ошол боюнча азыркы сюжетте ошол нааразычылыктар болду. Бирок бул
болгону коомдук угуу. Ал жерде 45% десе 45% десе 45%га көтөрүү деген эч ким жок пока. Ал боюнча азыр коомдук угуу болду. Андан кийин процедура боюнча эмеге барыш керек, жана антимонополия барыш керек. Антимонополиядан кийин чыккандан кийин андан кийин шаардык кеңешке барат. Антимонополия колдойбу, андан кийин шаардык кеңеш колдойбу, канча пайызын колдойт, канча пайызын колдобойт, ал еще келечектин иши да. Ал эми тариф боюнча айта турган болсок, маселен азыркы күндө бир куб суунун баасы 7,27 тиын. Бир куб суу дегенибиз бул 1000 литр суу. 1000 литр суу дегенибиз 1000 бакылашка жанагы адигене деген сууну алып ичип атышпайбы элдер, нааразы болбостун эле. 20 сомдон алып ичип атышат. Ошол адигене суусунун 1000 бакылашкасы ошо 7,27 тиын. Ошону нааразычылык ошо кымбат деп эме кылып атышат, бирок мындай карап көргөндө мен ойлойм андай деле кымбат эмес. Себеби эми азыр айтып атышпайбы, биз суу өзүбүздүк эле, аны кымбаттабай койсо болот эле деп. Бирок биздин азыркы шартыбыз боюнча мына шаарыбызда азыр долбоор жүрүп атат, ушу биринчи фазанын долбоору жүрүп атат. Ошол долбоор азыр шаарыбыздын спутник менен кичи шаарчасы менен Көгарт кичи шаарчасын кошпогондо мону эски шаарды толугу менен жанагы суу түчөлөрүн реконструкция кылат да. Бул болбосо, маселен, мен мындай эле бир жөнөкөй эле пример айтып коеюн. Бул долбоорду 2013 жылы баштаган болсок, ошого чейин бир жылда 400-500 гана жана оңдоп түзөө иштерин жүргүзүп аткан болсок, 2014-2015 жылга барганда 800-900га чыгып кетти. Эки эсе көбөйүп атат. Бул эмнени айтат? Бул деген биздин жанагы суу түчөлөрүнүн ресурсу түгөндү. Эгер бул долбоор болгондо биздин ишкана банкрот болуп, шаарда суу бериш көйгөй өтө чоң акыбалга келип калат эле да. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Урматтуу телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду бере бериңиз. Assalamu alaykum. Сизди угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Biz Suzak rayonuna araştı Aktyabrsk ayından çalıp atağız da. Suzak rayonu. Biz de ömürü suğa jarıvadık bunu Aktyabrsk ayıbısı. Ömürü jarıvadık. Uşunu zimge ayırlav, zim uşunu bizge sunu bir normalni çıkarıp bilet adam oksu. Урматтуу телекөрүүчү, бизде Жалал Абад шаарындагы таза суу маселеси боюнча талкуу жүрүп жатат. Андыктан бул маселе боюнча дагы кийинки берүүлөрдө токтолгонго аракет кылабыз. Биз талкуубузду уланта берели. Азыр эле ушул тариф маселесинин жагдайы боюнча айтып баштадыңыз эле. Деги эле ушул таза суу долбоору азыр донорлордун каржылоосу менен Жалал Абадда ишке ашып жатпайбы? Азыр маалым болгондой, ал 7 миллион евролук каражаттын 4 миллион евросы грант, анан ушул сыяктуу насия иретинде берилген белгилүү да. Деги эле кандай багытта ушул грант качан аяктайт, канча жылга берилген? Азыр өзүңүздөр айтып кеттиңиздер, ошо 7 миллион евродон түзөт биринчи фазадагы жанагы долбоордун ишке ашышы. О 7 миллион евронун 4 миллиону грант түрүндө, бул деген кайтарымсыз. 3 миллион евросу бул кредит түрүндө. Азыркы күндө 70% жумуш бүтүп калды. Кудай буйруса, мына 18-жылдын жарым жылдыгында биз толугу менен аяктайбыз деген ниетибиз бар. Ошо графикте ошондой каралган. Ошол 18-жылдын жарым жылдыгынын ичинде ошол долбоорду аяктайбыз биринчи фазаны. Ошондо 9000 суу эсептегич коюлат. Ошо эски шаарда жана жер үйлөргө 9000 эсептегич коюлат. И бүт эски шаардагы суу түчөлөрү бардыгы алмашат. Неге биз жер үйгө деп эме кылып атабыз, басымды кылып атабыз, себеби жанагы пиковый ситуация деп коет, июнь, июль, август айларында. Жана ысык күндөрү көп кабат үйлөргө суу чыкпай калат. Ошону жанагы жер үйдөгүлөрдө жанагы суунун ысырап болушу, ошо сууну коромжо жанагы иштешин эме тартипке келтириш үчүн биз ошо биринчи убакта ошол жер үйлөргө суу эсептеп коюп атабыз да.
Анан ушул долбоор боюнча 2014 жылы берилген насыя кайтарылбай, былтыры жарым жылда 500 000 сом туум кошулду деген дагы маалыматтар айтылды эле да. Бул баатта кандай болуп калды? Бул туура, бул 500 000 сом эмес, где-то 1,5 миллион сом пеня кетти. Себеби буну мындайраак айтып келгенде, өзү мынау долбоор ашып атканда, долбоор ишке ашып атканда, жанагы проектный соглашение да каралып кеткен. 2011 жылы 20%, 2012 жылы 40%га ошо тарифти көтөрүш керек эле. Анан 2011 жылы ашкан жок, 2012 жылы 20% болду дагы, 2013 жылы 20% менен көтөрүлүп, ошо боюнча токтоп калды. Ошондуктан азыркы күндө ошол 40% боюнча көтөрүлүп калды. Анан биздин жана кредиттик кайтарымдык мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү болуп калды. Ошонун себебинен 17 жылы биз бюджеттен субсидия катары акча сураганбыз. Ошол акча депутаттардын жанагындай бириге албай калганына байланыштуу бизге акча бөлүнбөй калып, ошол жылдын аягына барганда 1,5 миллион уже жана пеня туум болуп кетти да. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен, Кутман кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы, жети канал. Саламатчылык. Мен бир суроом бар эле. Азыр суу арзандады, кубу 7 сомдо атат, бирок Киспензада андай болуп келбей атат да, көп акча болуп келип атат. Келишим түзүш керек дейт. Ошол кандай, ошо түшүндүрүп коесуздарбы? Суунун төлөмдөрү арзан болгону менен Кистанчада көп келип атат. Жок, эми мындай да. Маселен, бир куб суунун баасы 7 сом 27 тиын элге деп атпайбызбы? Көп кабаттуу үйлөргө 170 литр норматив боюнча каралган да. Азыркы тургунубуздун суроосуна айтып атам. 170 литр норматив боюнча каралган күнүнө. Ошол 170 литрди мындай тариф менен эсептеп көргөндө, өздөрү деле эсептеп көрсөгө болот, жана математиканы билсе, 1 сом тыйын болот, ошо 170 литри. Ошону бир айга көбөйткөндө 30 сомдон ашыгыраак акча болот. Бул көп кабаттуу үйлөргө 30 сом, где-то 35 сом, 36 сом акча болот. Канализациясын эсептегенде ошондо 67 сомго чыгып кетет да. Жер үйлөрү боло турган болсо, жер үйлөргө бир адамга 60 литр суу каралган тариф боюнча. И жанагы сугарып аткан жери, жанагы асфальттын үстүн чачканы, андан тышкары машинасы болсо машина жууганга, мал жандыктар боло турган болсо ошону сугарганга деп туруп, ошондой тарифтер бар. Ошонун негизинде эсептелип чыгарыла турган нерсе да. Буну азыр айтып отуруш көп эмени убакыт талап кылат да. Бизде телекөрүүчүдөн дагы бир байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен сурооңузду берсеңиз болот. Алло. Сизди угуп жатабыз. Угуп жатабыз сизди. Алло. Телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Менин суроом, мына айтып атасыздар, бир куб сууга 7 сом 27 тиындан акча алып атабыз деп атасыздар. Ошондон учурда канализацияга 5 сом 27 тиындан, ошол эле куб сууга 5 сом 27 тиындан канализацияга алып атасыздар. Ошонун өзү мына жетамдарда азыр искажение берип атат. Жазында 3 эсе 4 эсе көбөйүп кетип атат. Фактически мына кышында мисалы үчүн мына 180 сомдон айланып атат, ошол эле бир куб суу. Канча? Бир айга. Жазында ошол 700-800 сомго айланып кетип атат. Ушуну расчеты менен ушуну кайра эсептеп түшүрүш керек. Ушуга кандай дейсиз? Дагы эле ошо тариф маселеси боюнча канализацияга бөлөк төлөм,
сууга бөлөк төлөм болуп атат деген. Эми суу бул ошол жанагы скважинадан алып чыгып, аны транспортировка кылып, аны ошо элге жеткизип бергени ошол бир куб суунун баасы 727 деп атпаймынбы? Ал анын ичинде электр энергия турат. Анын ичинде ошол машинисттердин айлыгы турат. Анын ичинде ошол оңдоп түзөө жумуштары турат. Ошо бир катар жумуштардын негизинде ошол калькуляция иштетилген да. Ал эми 5 сом канча тыйын жанагы эмени айтып атпайбы, канализация деп. Ал канализация ошол чыккан чыгындыларды очистный сооружение жанагы тазалоочу көлмөлөр деп коет. Ошол жерде иштеген адамдардын айлыктары бар. Ана жерде фильтрация кылат, аны тундурат, андан кийин хлорировать этет. Ошентип залалсыздандырып туруп турган нарака берип атпайбы? Ошондагы чыгымдары бар да. Ошон үчүн 5 сом канча тыйын ошо элге канализация каралган тариф бар. Бул жана өзүңүз да айтып кеттиңиз, 3-4 кабатка жайкысын жаз айларында көп суу чыга бербейт депчи. Эгер жаңы долбоор менен жаңы түтүкчүлөр орнотулуп, жаңы система кирип атпайбы? Бул менен ушул маселе чечилеби же кайра эле ошой чыга береби? Бул маселе уже чечилип баштады. Мына азыр жаңы түтүкчөлөрдү койдук, магистраль түтүкчөлөрдүн баардыгын жаткыздык. Андан тышкары 16-жылы мынау Благовещенка тарапта Пиццеград деген жерибизде чоң водозабор курулду. Ал жерде 7 скважина жерден бургуланып, жердин түбүнөн 150 метрден суу алып чыгып атат. Ал 3000 кубалык 2 жанагы резервуар деп коет, ошого коюп туруп, андан кийин шаарга самотек менен келип атат. Ал деген Жалал Абад шаарында 6 атмосфераны түзүп атат да. Азыркы күндө көйгөй башкача башталды. Себеби көп кабаттуу үйлөрдө давление чоң болуп, жанагы мурунку эски суу түтүкчөлөрү уже жарыла баштады. Эми Кудай буйруса жазга келсек, мен ойлойм бул жанагы 4-5 этажга суу чыкпай калды деген көйгөй толугу менен жоюлат. Бизде телегөрүүчүдөн дагы бир байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бере берсеңиз болот. Бизде байланыш үзүлүп калды окшойт, анда суроону уланта беребиз. Жалал Абад шаарындагы таза сууну тазалоо иштери кандай негизде жүргүзүлөт дегеле? Канализациядан келген суулар тазаланып кайра берилген маселе бизде жаралган эмеспи? Бизде андай маселе жок. Себеби ошол бизде шаарда Спутник ичи шаарчасында чоң тазалоочу станциябыз бар. Андан тышкары мына туб диспансердин ылдый жагында дагы бир эски тазалоочу станциябыз бар. Бул эменин туб диспансердин ар жагындагысы 1,5 миң куб суткасына кайра иштете турган станциябыз бар. А бул жактагы Спутниктеги 35 миң куб. Бүгүнкү күндө эскиге 1,5 миң куб толук эле келип атат. Бул жака 7-8 миң куб суткасында келип атат. Аларды аерден тундуруп дагы залалсыздандырып туруп, эмеге поливка жөнөтөт. Бизде телегөрүүчүдөн байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Мен суроо бергеним, мынау жер тамдарда мені суға шөтчі қойдауы, шөтчі қойса жақсы болады. Себебі жазында су осы тартын сол қойды, агро суарыға, мал суарғандар көйді. Сурооңуз түшүнүктүү. Бул жер тамдарга дегеле ушул суу эсептегичтер орнотулуу азыр бардык аймактарда жүргөндүгү байкалып атат, көпчүлүк шаарларда. Бизде дагы жүрүп баштаган жер тамдарда. Дегеле жер тамдарга, көп кабаттуу үйлөргө ушул кандай негизде ишке баштады, кандай негизде качан бүтөт дегендей да? Мына ал жөнүндө жана эле айтып кеттим. Кудай буйруса бул толук долбоорубуз мына 18-жылдын жарым жылдыгында бүтөт, аяктайт. Ал эми азыркы тургунубуз, шаардын тургуну суроо берип атат. Жана жазындасы сугаруу иштери, жанагы мал жандыктарын сугаруусу кандай болот, расходдор көбөйүп кетеби деген мааниде айтып атат окшойт. Бул маселен эмеде суу эсептегичти койгондо, маселен суу эсептегич жок убакта жазындасы көп кабаттуу үйлөргө суу чыкпай калат эле.
Азыр ошо жер үйлөргө суу эсептегич койду, бирок все равно бар бир эме жанагы эмеси расход андай көп болбойт да, чыгым болбойт. Элдер ойлоно баштайт. Жанагы сууну иштетүүнүн тартибин өздөштүрө баштайт. Эми бар бир маселен ошо өтө ысык убактарда жер үйдөгүлөр жанагындай ачып койсо, анан көп кабаттуу үйлөргө суу чыкпай калса, бул дагы бир определенный жанагы элдердин нааразычылыгын пайда кылат да. Ошон үчүн эгер суу эсептегичтерди кое турган болсок, бизде көп көйгөйлөр барды жабылат деп ойлойм. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш. Кутман кечиңиз менен сурооңузду берип баштаңыз. Саламатчылык, сурооңузду бере бериңиз. Телекөрүүчү, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Бизде байланыш тилекке каршы дагы үзүлүп калды окшойт. Суу эсептегич азыр жер үйлөрдү көбүнчө айтып баратасыз, анан көп кабаттуу үйлөргө дагы бул система киреби? Бул боюнча ошо жанагы биринчи берилген сюжетте көрсөтпөдүкпү. Ошондо экинчи фазаны талкуулап, ошол экинчи фазага элдердин көз карашын көрүп туруп, андан кийин биз ошого биз жана экинчи фазаны кабыл алабызбы, албайбызбы, ошол боюнча коомдук угуу болду да. Ошол экинчи фазада биз ошол көйгөйлүү маселелерди койгонбуз. Бул деген маселен азыр биринчи фазада эски шаардагы жер үйлөр эле суу эсептегич отуруп калып атпайбы? Көп кабаттуу үйлөрү менен спутник, анан көгат кичи шаарчалары кирбей калды. Биз ошо экинчи фазага спутник менен көгат кичи шаарчасынын толук жанагы суу сүчөлөрүнүн реконструкцияны киргизгенбиз. Андан тышкары спутник кичи шаарчасын, көгат кичи шаарчасын, көп кабаттуу үйлөрдү счетчикке отургузуш боюнча ошо экинчи долбоорго киргиздик эле. Ал эми аны ошо азыр элдерге дагы коомдук угуу болот, жакында мына сессиянын алдында. Ошол жерде дагы элдер өздөрүнүн оюн айтат. Эгер колдосо экинчи фазаны киргизсек, анда бүт шаар боюнча суу эсептегичтерди коюлат. Жер үйлөр дагы, көп кабаттуу үйлөр дагы, жанагы ишканалар, коммерциялык структуралар, бюджеттик ишканалар бардыгы счетчикке коюлат да. Эгер көпчүлүк жактырса. Жактырса. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду баштаңыз. Кутман кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз. Бизде телекөрүүчү кайрадан кетти. Анан ушул таза суу түтүктөрүн жаңылоо делип билесиз, шаарда бир топ казуу иштери жүрдү, кайраны үстүнөн толтуруу иштери жүрдү. Деги эле ушул жака дагы нааразы жагдайлар көп болду да. Казылгандан кийин өз убагында кайра толтурулбай калды, өз убагында асфальтталбай калды деген суроо. Деги эле ал ишти ким мойнуна алган? Бул жумуштар азыр жанагы мына болуп аткан долбоорлорубуз 3 лотко бөлүнгөн, 3 приоритеттүү лоттор деп бөлүнгөн. Ошо лотторду тендерге коюлуп, жанагы курулуш ишканалары утуп алган. Ошолор азыр ошол жумуштарды аткарып атат. Эми Кудай буйруса аткаргандан кийин аны бардыгын үстүн жакшынакай кылып жабышат, асфальт болбогон жерлерде асфальт кылышат, бардыгын ордоруна коюшат. Болгону ошо элдерден суранып кетет элем, ошо тургундардан кичине сабырдуулук менен, ошо көз караш сабырдуулук менен карап турса, Кудай буйруса бардык жакшы болот эле деп ойлойм. Шаардагы ичүүчү суунун тазалыгы, адам өмүрүнүн коопсуздугу боюнча кайсыл орган көзөмөл кылышат? Анткени көпчүлүк учурда ичүүчү суулардагы сапат боюнча дагы нааразы болгон жагдайлар бар да. Суунун курамында хлор сыяктуу элементтер көп кошулуп калган деген негизде ушундай нааразы пикирлер жаралып келет. Бул багытта сиздерди кимдер текшерип турат? Бул боюнча маселен биздин суу, мен сиздерге айтып кетсем, биздин суу Кыргызстан боюнча эң таза суу, Жалал Абадтын суусу. Кыргызстанда биздин таза сууда Жалал Абадтагындай таза суу жок. Бул биринчиден. Экинчиден, жана сууга хлор кошулуп кетет, анан кийин көп кошулат, аз кошулат деген бул деле туура эмес түшүнүк. Бизде өзүнүн норматив бар. Азыркы 16-жылы тапшырылган жанагы эме деп атпаймынбы? Суу станциябыз бар, жаңы курулган. Ошол жерде дүйнөлүк стандартка ылайыкташтырылып курулган өзүбүздүн жанагы эмелерибиз бар, оборудованиялар бар. Ошолор хлор, жидкий хлор деп коет, жана суюк хлорду
аз көлөмдө кошот. Ал уже Жалал Абадка келгичеңде уже анын 1 грамм калбайт ал жерде. Анын өзүнүн определенный убакыттан кийин жок болуп кете турган эмеси бар, свойствосу бар. Ал эми көзөмөл кыла турган болсо, көзөмөлдү суу Жалал Абад шаардык санэпид көзөмөл органдары постоянно şu көзөмөл кылып турат. Андан тышкары биздин өзүбүздүн лабораториябыз бар. Лаборатория график боюнча бардык ошо келген суулардан станциядан болсун, жанагы конечный пункттан болсун, ошол жерден сууларды алып туруп, анын сапатын текшерип, журналга регистрация кылып турат. Телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду бере бериңиз. Салам алейкум. Саламатсызбы? Рамис Мырза, менин суроомо конкретно кылып берсеңиз жакшы болот эле. Себеби 3 жаатта суроо берем. Биринчи мага мына эки суу проблема болуп атат. Жалал Абадта 3 нерсени билгим келет. Сузак району Жалал Абад шаарын курчап тургандыктан Сузак районунун канча потребитель сууну ичет? Алар кандай төлөмдө төлөнөт? Бир. Экинчи, Жалал Абадка этажга суу чыкпай аткандардын мен билген информация боюнча 49 000 абонент менен 27, азыркы учурда 37 болуп калса керек, 37 мойка бирдей пайдаланат. Мойкалардын тарифтерин кимдер көзөмөлдөйт жана учетчиктер иштебейт буларда. Халктын тарифин көтөргөндөн көрө, ошол коомдук укугулду депутаттар колдоду деп, мынантип халкты кыйнагандан көрө, ошол мойкалардын тарифин надвойне көтөрсүн. Элдер колу менен арыктарып барып изгеркидей. Мына ушул нерсени кызыктырбаса, халктын тарифин көтөрүп алып отурган кереги жок. Үчүнчү сурооңузду бере бериңиз. Ушулга жооп бериңиз. Рахмат. Суу проблемасы шаарда дейт биринчи суроо. Суу проблемасы шаарда толук чечилбеген деген үмүттү берди да. Эми суунун проблемасы шаарда менин оюмча толук эле чечилген. Буга чейин ошо шаардын бардык жерине чейин суу жеткен. Ал эми азыркы тургунубуз айткан маселе бул шаарды курчап турган айыл өкмөттөрдүн Сузак районунун территориясы жөнүндө айтып атат. Туура бул эмеде бул жагынан Барп айыл өкмөтү, бул жагынан Ырыс айыл өкмөтү, жогору жагынан Ташбулак айыл өкмөтү, Благовещенка жактан Кызыл Тоо айыл өкмөтү, акыйкат ошо шаарга мындай курчап турган айыл өкмөтүнүн халкы бизден акыйкат суу алып ичет. Ал боюнча ар бир ошол курчап турган ошол тургундар боюнча биздин инженерлер барып договор кылышкан. Алар шаарга кандай төккөн болсо ошондой эле тарифте акча төлөшөт. Кийинки суроо 37 мойканын тарифтерин көтөрбөйсүздөрбү деген суроо. Эми тарифтер мен айтып кетсем азыркы убакта элге айттым го, бир куб суунун баасы 7 сом 27 тиын боло турган болсо, бюджеттик организация 13 сомбу 14 сом кидет. 14 сом нарак бергенде бир куб суунун баасы. Ал эми коммерциялык структураларга, бул деген ошол мойкалар, анан кафе, ошол коммерциялык структуралар кирет. Ошолорго где-то 15 сом 16 сомдун тегерегинде болот. Алардагы повышенный тариф. Эгер счетчик коюлган буларга дагы? Счетчик коюлган. Азыр счетчик иштебей атат. Аны счетчиктин иштебешин биздин инженерлер көзөмөл кылышат. Эгер иштебей турган болсо, ага анын иш чарасын колдонот, конечно. Штрафтар бар, айыптар бар. Бизде, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Жалал Абад шаарындагы таза суу маселесинин абалын талкууга койдук. Азыр бизде жарнамалык тыныгуу бар, андан соң биз кайрадан талкуубузду улантканга аракет кылмакчыбыз. Андыктан жарнамалык бөлүктөн соң жолугабыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз бетме-бет көрсөтүүсүн улантабыз. Бүгүнкү биздин көтөргөн маселебиз болсо, Жалал Абад шаарындагы таза суу маселесине токтолмокчубуз. Андыктан биздин бүгүнкү студиябыздын коногу Жалал Абад шаарындагы суу канал башкармалыгынын башчысы Айтбай Мусаев мырзаны конокко чакырганбыз. Биз суроону кайра эле уланта берели. Биз азыр ушул жаңы долбоор менен суу келатканын айтып жатпайбызбы? Ал боюнча суулар кандай болот? Мурдагыдай эле тундуруп ичебизби же жердин түгүнөн суу келип түз элдердин үйүнө киргизилеби? Мен азыр айтып кеттим, ошол пригород кичи шаарчасында биз жаңы дүйнөлүк стандартка жооп бере турган суу станциясын курдук да.
Ал жерде 7 скважина бургуланган, 150 метрден суу тартып алынат. Суу өтө таза. Аны эми жанагы эменин процедура, процесс боюнча, жана иштин проекттин процесси боюнча суу кампасына коюп 3000 кубалык. Ошол жерден өтө аз санда суюк хлор кошулуп туруп, заласыдан туруп, ошол шаарга берилет. Ошо көпчүлүгү ошо элдер анча-мынчасы туура эмес түшүнүп алат. Жанагы кранды ачканда давление менен каттуу суу алганда суу боз чыгып калып, анан кийин ошону хлор экен деген туура эмес түшүнүк бар да. Ал хлор эмес, ал просто карап турса тунуп калат. Ал суунун жанагы кислорода насыщенный суу деп коет. Жанагы суу, воздух, абасы көп сапатында көп суу да, ошол эле болгону. Андыктан таза жагынан өтө жакшы. Кепилдик бар. Бизде кайрадан телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Кутман кечиңиз менен сурооңузду берсеңиз болот. Мындай суроо бар да, ушу 37 мойканы ичинен бир да мойка заставить этсеңиз, мойкалар заставить этсеңиз болот да. Жанагы өзүнүн водорезервуарлары болуш керек, система циркуляция айланыш керек да. Анан алар деген биз ичкен сууну 30-15 сомдон сатып алып атат деп атат. Алар 100 сомдон сатып алса да актап атат. Ошон үчүн мойкалар козгонмай көбөйүп атат. Аларды надо заставить өзүнүн водорезервуарлары менен ошол технический суу менен жууга заставить этсеңиз эле тарифтердин көтөрүшүнүн кереги жок болот эле. Бир. Экинчи, мынабеки жол боюнча да айтпайка. Мынабу эмди жылы дагы канализацияны сиз көрүп жатасыз. Канализацияны дагы казат деген сөз бар. Ушул боюнча информация бере кетиңизчи. Рахмат. Жана машина жуугуч станцияларды жөнүндө айтып кетпедиби? Машина жуугуч станциялар тургундарыбыз туура эле айтып атат. Технический суу менен жууш керек деп. Технический суу менен жууш үчүн ал үчүн отдельный өздөрүнчө жанагы бургулаш керек. Ал деген суунун үстүңкү катмарынан алыш керек. Аны ойлонуш керек. Анын үстүнөн иштеш керек, акыйкат. Ал азыр канализация жөнүндө да казылат экен, анан антет экен, мынтет экен деген сөздөр чыгып атат. Бул эгер мынау долбоордун экинчи фазасы колдоо тапса, ошондо шаардын бардык жери казылбайт. Ошондо дагы жана канализация бар жерлер калат. Канализация жок, маселен, мына Достук микрорайону, Курманбек микрорайону, мына эски шаардын наркы көп жашаган курорт жагында элдердин арасында көчөлөрдө канализация жок. Спутник чарчасынын Победа көчөсүндө канализация жок. Ошон кээ бир жок жерлерге гана канализация казылып, канализация орнотулат. Бизде WhatsApp'тан келген суроолорго өтө берели. Көгарт менен Спутникке суунун долбоору качан келет? Буну колдоо тапса, ошо элдерге азыр коомдук угууга койдук. Анан дагы эртең сессиянын алдында дагы бир чоң коомдук угуу болот Барп театрында. Ошол жерде дагы бул жөнүндө сөз көтөрүлөт. Эгер ошол жерден элдер колдосо, андан кийин шаардык кеңешке беребиз. Ал жактан шаардык кеңеш дагы ошол өзүнүн колдоосун көрсөтсө, андан кийин биз жогорку кеңешке ратификацияга беребиз. Экинчи этап менен ишке аша турган маселе экен да. Саламатсыздарбы? Мойкадагы сууну үнөмдөө иштетсе болобу, ошого чара көрөсүздөрбү дейт. Каякта? Мойкада сууну экономдуу иштеткенге чаралар барбы? Аларга биз условия койгонбуз. Мойкадагы жанагы сууну үнөмдүү иштетиш үчүн биз жанагындай күндүзгү күндөрү сууну ачпастан өздөрүнүн жанагы эмелери бар, емкосттор бар. Емкосттор кечкурун саат 12-ден толтуруп алып туруп, күндүзү элдердин суусуна тийишпегиле деген биздин условиябыз бар. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен. Кутмандуу кечиңиз менен сурооңузду баштаңыз. Саламатсыңарбы? Саламатчылык, угуп атабыз сизди. Мына Ворошилов дагы шаарга карайт. Ворошиловдо нормальный суу болбой атат. 2 саат гана чыгат экен. Ушул жакта бир карайсыңарбы, ошо долбоорго кошуп? Чоң рахмат. Сурооңуз түшүнүктүү болду. Жооп беребиз. Түшүнүктүү, эжеке. Ворошилов боюнча мен өткөндө
элдин ошол Варашыл Төшкүчүдан элдер кат менен кайрылышкан, мэрияга да кайрылышкан, мага да кайрылышкан. Бул боюнча мен сметасын иштетип туруп 3 миллион 800 миң смета болгон. 3 миллион 800 миңди мен шаардык кеңешке киргизгенбиз, бирок пока ал боюнча колдоо таба элек. Кудай буйруса, эгер ошол 3 миллион 800 миңди колдоп берсе депутаттар, ал жактын Төшкүчүнүн суусун оңдоп, ошол жака 24 саат суу бере турган акыбалга келтиребиз деген эмебиз бар, пландарыбыз бар. Достукта энемдин үйү бар, азыр эч ким жашабайт, бирок 4 адамга төлөнөт, пайдаланбаса дагы дейт. Кандай, кимге кайрылсам чечип берет жер үйдө дейт. Аны эмеге келиш керек, ошол управадан или Данкомдон справка алып келиш керек дагы. Бизге арыз менен кайрылса, биздин жана инженерлер барып туруп текшерип, анан комиссияны текшерип туруп, анан кийин чечим кабыл алат. Саламатсыздарбы? Сууну үзгүлтүксүз берүү үчүн кайсы иш-аракеттерди көрүп жатасыздар? Мисалы, бизде Курманбек кичи шаарчасында суу токтоп калат дейт. Бир жума мурда дагы токтоп калган. Суу качан берилет дейт. Эми азыркы күндө айтып атам го, жанагы системалар эски, ошого байланыштуу жамап түзөө иштери болот. Ошондо бир токтотуп коюш мүмкүн. Андан тышкары биздин суубуздун камсыздоосу негизинен жанагы светке байланыштуу болгондуктан кээде свет өчөт экен. Ошонун негизинде токтоп калышы мүмкүн. Андан тышкары мына биздин подрядчиктерибиз иш кылып атканда үзүп алат экен. Ошол негизинен да токтоп калышы мүмкүн экен. Ошон үчүн элдерге мен суранат элем, ушу туура түшүнүп, сабырдуулук менен мамиле кылып турса, Кудай буйруса жарым жылдыкта бардыгы жакшы акыбалга келип калат. Ушул окшош көп суроолор келип атат. Ушул жаңы долбоор менен ушул шаарга жакынкы кайсыл айылдардагы ушул таза суу менен камсыздалып калат? Шаардын тегерегинде айылдар долбоорго кирген эмес. Кирген эмес бирөөсү дагы. Сууну эмне үчүн кымбаттатып жатасыздар? Суу өзүбүздөн болсо, мурдагы эле тариф менен калтырып койсо болбойбу? Эгер кымбаттаса канча сом болот дейт? Эми азыркы долбоор иштеп атат. Биз долбоордун биринчи фазасын ишке ашырып атабыз. Ал жерде айтып кеттик, маселен 3 миллион кредит боюнча келип атпайбы? 3 миллион кредиттин кайтарымы 25-жылга бир жылда 20 миллиондон биз акча кайтарып турушубуз керек. Мына ошо быйылдан башталат. 20 миллиондон кайтарышыбыз керек. Былтыр маселен 2017-жылы 14 миллион кайтарган болсок, быйыл 20 миллионго чыгат. Ошо 20 миллионду кайтарымына бюджеттен элдер бюджеттин эмесине тартыш болгондугуна байланыштуу, бюджеттин акчасы тартыш болгондугуна байланыштуу биз ошону тарифти көтөргөнгө мажбур болуп атабыз. Ал жана долбоордун условиясында каралып кеткен. Эгер көтөрүлө турган болсо, 1 сом 20 тыйынга гана көтөрүлүшү мүмкүн элге. Андан ашык көтөрүлбөйт. Урматтуу телекөрүүчү, бизде коноктобуз, сурооңузду бере бериңиз. Жана канализация деген боюнча. Угуп жатабыз сизди. Жана канализация боюнча суунун канализациясы же багында Сливтин канализациясы казылган Курманбекке. Сливтин канализациясы Курманбекке казылабы деген суроо. Жок, ал Сливтин канализация же жөнөкөй канализация деп бөлүнбөйт. Ал канализация элге тартылат, ошо элдер ошо канализацияга кошулат, ал спутникке барып, биздин жана очистный сооружениядан барып тазаланып, анан кийин наракка кете турган канализация болот да. Саламатсыздарбы? Мен туура эле деп эсептейм акча төлөгөндү. Сууну барктоого үйрөнөбүз ошондо дейт. Бирок алып киргенге, кайра алып чыкканга дагы төлөгөнүбүз жакпады дейт. Менин суроом, алынган кредит акчанын канча жылда төлөп бүтөт? Анан ал кайсыл акчанын негизинде төлөнөт? Канча процент менен төлөнөт дейт. Бул 3 миллион евробуз эмеге которгондо, жана биздин сомго которгондо где-то 80ден болгондо 240 миллион сом болот да.
240 миллион. Бұл 25 жылға чейін 12 жылға алынған кредит. 12 жылға алынған кредит. Қайтарымы bir жылда 1,5%, жаңағы годовой проценті, ошо 1,5% менен қайтарым болуш керек да. Аны уже айтып кеттім, жана 20 миллиондан быйыл Кудай буюрса мынау 3 миллионды асфальт эткенден кийин 20 миллион сомдон уже биз кайтара башташыбыз керек. 2 бөлүп 23 апрелде биринчи транш кетет, 23 октябрда 2 бөлүп ошо 1 жылда 20 миллиондон которуп турушубуз керек. Ал төлөм кайсыл жактан деген суроо келди эле. Төлөм шаардык бюджеттен же өзүңүздөр актай аласызбы? Биз ошонун үстүнөн иштеп атабыз. Азыр шаардык бюджеттен мына бүгүн эле ошо депутаттар менен сүйлөшүп чыктык. Алар 6 миллион бөлүп берип атат. Калганын биз өзүбүз иштеп табышыбыз керек экен. Биз ошону азыр ошонун үстүнөн иштеп атабыз. Тайгыраевдеги ичүүчү сууну шаардык водоканалдын карабагына качан өткөрүп аласыздар дейт. Эми Тайгыраевда өздөрүнүн сопусу бар экен, өздөрүнүн уставный капиталы бар экен. Эми анын өткөрүп алыш процедурасын караш керек. Алар өздөрү биринчи чогулушта өздөрү бир жыйынтыкка келиш керек, андан кийин мэрияга кайрылса биз ал боюнча иштейбиз. Ынтымак айылындагы Жипром көчөсүнүн айылына дагы суу бересиздерби деген дагы суроо келген экен. Долбоордо бул каралып кеткен, жаңы станция курбадык. Ошондон келеткан линияда ошо көпүрөдөн өткөндөн кийин бир жерде камера каралган. Эгер аны айыл өкмөт тарабынан ошо элдери менен кошо бизге кайрыла турган болсо, бул боюнча иштейбиз. Саламатсыздарбы дейт. Көп кабаттуу үйлөрдүн подвалындагы эскирген турбаларды мыйзам боюнча ким алмаштырыш керек, жашоочуларбы же суу каналыбы дейт. Көп кабаттуу үйлөр бул жеке менчик үйлөр. Анын подвалы дагы жеке менчик, крышасы да жеке менчик, үйлөр өздөрү жеке менчик. Ошонун ичинде суу түтүкчөлөрү да жеке менчик. Ошон үчүн ал подвалдын ичиндеги суу түтүкчөлөрү бардын өздөрү алмаштырыш керек. Сиздер алып барган жерине чейин эле? Биз ошо фундаментке чейинкисине жооп беребиз. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар. Кутман кечиңиз менен сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Салам алейкум. Айтпай, мен Бекботоев Сайын Жалалабад шаарынан. Угуп жатабызбы? Эми мындайда элге туура түшүндүрүш керек да. Анткени 7 сомду 9 сом болот экен. 7 сом болсо 1 литр суу 1 тыйында болбойт. Эгер 2 сом кошсо дагы 1 тыйынга жетпейт. 1 литр суу 1 тыйын болмаса ушул кымбатпы? Анткени 2 сом десе 7 сом деп ойлоп атат. 1 кубту түшүнбөйт да булар. 1 кубта 1 литр суу бар. 1 литрдин 1 тыйында болбой атпайбы? Анан кандай деген чоң проект ишке ашып, турбалардын баары жаңырып атат, 40 жылдан бери жаңырып аткан турбалар. Анан муну туура элге туура түшүнбөй, 1 литр суу 1 тыйын депчи. Рахмат сизге. Рахмат Сарым мырза. Сизге өтө чоң рахмат, ушундай түшүнүп, биздин көйгөйдү, биздин акыбалды түшүнүп, ушундай бизди колдогонуңуз үчүн чоң рахмат. Туура айтасыз. Мен азыр эле айтып кеттим. Мен эми 1 литрди 1 тыйын деп айтпадым, бирок 170 литрди 1 сом 7 тыйын деп айттым. Ошол эми ошондон чыгарып алса болот. Акыйкат рахмат сизге дагы. Саламатсызбы? Суу канал башкармалыгынын жетекчиси дейт. Пригородный 5-13 батирди жаңы алганбыз дейт. Бул жака суу улоо үчүн дегендей суроо келген окшойт. Бир аз суу улаганга 553 сом алышты. Эмне үчүн акысыз болбойбу суу улоо дейт. Жок, биздин положение боюнча, жана устав боюнча ар бир тургун эгер сууга уланам дей турган болсо, техникалык шарт чийип берет ага. Ошо техникалык шарт чийилген үчүн ан үчүн төлөш керек. Ошо где-то 500-600 сом экен билбейм. Ошо техника шарт чийип, документациялаш, жана мыйзамдаштырып бериш үчүн ошончо акча төлөнөт акыйкат. Ынтымак айылына Хан Ордонун жанына дагы суу бересиздерби дейт. Эми Хан Ордонун тегерегинде барды Ташбулакка караган участоктор, андыктан аны Ташбулак айыл өкмөтүнө кайрылып туруп, ошондон бизге кайрылсаңыздар аны карап көрөбүз.
Шаардагы казуу иштери толугу менен качан бүтөт деген? Казуу иштери Кудай буйрса ошо мына жарым жылдыкта бүтөт. 18 жарым жылдыгында толук бүтүп, үстүн асфальттап, бардын жаңылайбыз. Дачага жумасына 2 эле жолу суу берилет, жаңы суу тартылып, дайыма суу келе турган күн болобу бизде дегендей. Эми дачанын тургундарына мындай да. Маселен, дачада скважинадан сууну алып, андан станция биринчи эмеге жанагы резервуарга куюп, андан экинчи подъем менен элдерге тарата баштайт да. Бул деген ошо жерге кеткен электр энергиянын, анан ошол жерде иштеген адамдардын зарплатасын кошуп эсептегенде, бир куб суунун баасы 23 сомго чыгып кетип атат. 23 сом. Бир куб суунун баасы. А биз элдерге 7 сомдон гана сатып атабыз. Ошон үчүн эгер 24 саат бергенге кеткен чыгымды көтөрө турган болсо, биз аякты карап көрсөк болот. Бизде телекөрүүчүдөн байланыш бар экен, Кутман кечиңиз менен биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Биз сизди угуп жатабыз, телекөрүүчү, сурооңузду бере бериңиз. Алло. Саламатсыздарбы дейт. Неге тез-тез сууну өчүрүп коесуздар? Неге эртең менен өчүрүп кечинде жандырасыздар? Акчасын төлөп жатабыз го деген суроо. Ал бар жерде боло бербейт. Айтып атам, жана эле айттым, бул электр энергия жагынан, анан кийин жанагы подрядчиктердин үзүп алганынан, анан кээде биз өзүнүн оңдоп түзөө иштерине байланыштуу кээде өчүрүлгөн убактар болуп калат. Ошон үчүн мына жарым жылдыкка чейин ошо туура түшүнүп тургула, сабырдуулук менен. Биз жарым жылдыктан кийин Кудай буйрса кескин өзгөрөт деп ойлойм. Саламатсыздарбы, шаардын тог ортосундагы жайгашкан көчөлөрдө ушул күнгө чейин канализация жок, эч качан колдоо жок. Кандай чыгырса көрсө болот дейт. Эми аны бир варианты ошол экинчи фазаны колдосо, ошо жетпеген жерлерге канализация чыгарат элек. Эми аны айтып атам, ошол коомдук угууга катышканда ошол жерден колдоо тапса, андан кийин карап көрөт элек. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн биз талкууну Жалал Абад шаарындагы таза суу маселесиндеги айланасындагы жагдайлар боюнча талкуу жаратканга аракет кылдык. Бир канчалаган суроолор келди, бир канчалаган суроолорго биз өз убагында жооп бере албай калдык. Ошол бүгүнкү биздин студиябыздын коногу болсо Жалал Абад суу канал башкармалыгынын башчысы Айтбай Мусаев мырза болду. Сизге ыраазычылык билдиребиз, келип эл менен түз маек кылып бергениңизге. Ал эми биз кийинки берүүлөрдөн жолукканча сиздер менен коштошобуз. Аман болуңуздар.